Ассаламу алейкум, Машина Кейс каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. 8-январь 2023-жыл. Малолитражкаларды тартууну баштадык. Hyundai Getz алдыбызда, рестайлинг. Так, туманниктер бар, дөңгөлөктөрү жайкы, ушундай куюлган жистерде. 2006, кыймылдаткыч көлөмү 1,4, механика. 400 канча дедиңер эле? 450 000 сом. Кондиционер бар, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, парктрониктер бар. Ага, Hyundai Getz, туманниктер бар, 2004, 1,6, механика. Кондиционер, электрокүзгүлөр, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар, чыканак тирегич, отуруштардын жылуутуусу. Айтылыш баасы 420 000 сом. Төрт дөңгөлөгү тең кышкыдай. Kia Morning, линзаларда LED, 2017, кыймылдаткыч көлөмү 1 куб, бензин, дөңгөлөктөрү кышкы, ушундай куюлган дисктерде, камера, сонарлар бар, ачкычсыз кирүү. Так, салон бир көрсөтүп коелу. Мындай. Так. Люк дагы бар экен, комплектация жакшы. Контроль давления шин, отуруштар мындай кызыл кара комбинированный кожа, рулдун жылуутуусу, бир зоналуу климатта, монитор навигациясы менен, чуркаганы 93 000 километрди көрсөтүп атат одометринде. Круиз контроль, голосовой помощник бар. Жакшы. Баасы 10,5 миң доллар. Дагы бир Morning. Бул эми ак түстө. Так, ушуну көрсөтүп коелу. Дөңгөлөктөрү жайкы. 2020, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Ачкычсыз кирүү. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз, таксыр? 10 500. 10 500 доллар. Мында да голосовой помощник бар, круиз контроль, монитор, рулдун жылуутуусу, бир зоналуу климат, отуруштардын жылуутуусу эки позицияда. Бунда комплектациясы жакшы. Бир гана люк жок экен, а? 97 746 километр көрсөтүп атат. Ага. Одометринде. Так, уланта берели. Honda Jazz 2007, 1,3, коробка вариатор. Парктрониктер алдынан, туманниктер, обвестерде. Аркасынан да парктрониктер, спойлер, LED стоптор. Төрт айнектен электро көтөрүштү, жуюлуусу менен кошо, могу күзгүлөрүн, кожаный руль, бир зоналуу климат. Комплектация жакшы. Баасы 10 000 доллар. Пробег канча болуп калган? 85. 185 000, э? 185. А, 85 000 аз го. Жакшы. Honda Jazz. Европадан экен бул, баягы свежий алып келгендерден, растаможкасы кымбатыраак төлөнүп алып келип атышат азыр. 2006, кыймылдаткычтын көлөмү 1,4, коробка механика. Баасы 720 000 сом. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы. Салон мындай көрсөтүп коелу. Бир зоналуу климат, мультируль. Chevrolet Spark 2, 2016, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Камера, сонарлар бар. Дөңгөлөктөрү ушундай, куюлган дисктерди жайкы. Так, салонун көрсөтүп коеюн, отура бериңиз. Так, антизанос, мультируль, голосовой помощник. Монитор жок экен, а старт стоп барбы? Жок. Жок экен. Подогрев бар да? Бар. Өзү отургучтары кожа. 8,5 миң деп атасыз, э? Пробегин канча дедиңиз? 39 000. 39 900. Аз экен да. Болду, жакшы. Ана, болду. Chevrolet Spark 2, бул дагы, мынакей, көрдүңүздөр, бул дагы уже LED линзаларда фара. Могу капталынан парктроник алдыңкы бамперинде. 2018, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Бензинби? Бензин да булар. Комплектациясы жакшылар бензин болот көбүнчөсү. Ошол эле 5 сонар, камера, контроль слепых зон, анан ачкысыз кирүү баскычы, электро күзгүлөр, жыйылуусу бул жактан башкарылат. Мынакей, бассаңыз, кайтара бассаңыз, ачылат дегендей, мынакей. Так, голосовой помощник, рулдун ошол жылытуусу жана система предотвращения столкновений, баскычын өчүрүп жандыруу жакшы. Радар бар да, могул жерде жайгашкан, ошо жакшы. Бир зоналуу климат, отуруштардын жылытуусу. Баасы канча болду экен эми? 9,5. 9,5 миң доллар. Жакшы. Подписчиктерге түшүп беребиз. Аха, жакшы. Биздин көрүүчүлөрүбүздүн арасынан келсе, сураса, түшүрүп беребиз дейт жакшынакай кылып. Honda Jazz. 2008, 1.4 механика, 9000 доллар айтылыш баасы. Ласетти, Дэу Ласетти, 2006, 1.6 механика. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? 500 деп атабыз. 500 миң. Электро күзгүлөр, бир зоналуу климат, отуруштар кожа экен да, подогрев бар отуруштарында, кожа рулю болду. Так, ушундай Ласетти. Ласеттини канча деп атасыз же сатылдыбы? 450 миң. Сата элексизби? 2011, 1.6 универсал, коробка механика, 450 миң сом. 556 555 304 номериндейбиз. Chevrolet Gentra. Gentra 2014, 1.5 механика. Монитор бар, планшет түрүндө камера. 520 миң сом деп атат. Машина кезиби? Машина кези каналы. Болосуңар таанып алдым. Так, Ласетти көрүп тур, рахмат. 2006, 1.6. Так, баасын сурап коелу. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыздар? 450 миң. Автомат экен, а? Монитор бар, жакшы. Мультируль. Так. Ушундай Ласетти. Аксакал, сиз канча деп атасыз? Жазып атат. 500 миң сом. 500 миң сом. Корея. ТТС, так. Салону. Велюр өзү. Бир зоналуу климат, мультируль, рулю кожа. Бул жакта Honda Jazz. Мындан да тартып коем. 2006, 1.3 автомат, вариатор эми. Кайсыл жагы? Россияданбы? Беларусь. Белоруссиядан. Что-то Белоруссиядан акыркы күндөрү көп келип баштап атат унаалар. Так. Бир зоналуу климатта. Таза. Чириген жерлери Жок. Жок экен, а? Жакшы эле. А баасы канча болду эми? 700 сурап атабыз. 700 000 сом кеми бар дейт. Анан ушунун жанында Hyundai Getz, кышкы дөңгөлөктөрдө, жайкысы да бар экен, а? Бул дагы жайкыбы же кышкыбы? Жайкы. Жайкы экен. Жакшы. Комплект бар. Кондиционер жок экен, айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Туманниктер бар, Россия транзит номеринде. 2004, 1.4 механика. Баасы канча болду? Баасы? 420 миң сом кеми бар дейт. Анан ол жерде Hyundai Getz'ти дагы көрсөтөйүн. Баасы жазылып турат экен. 2008, 1.4. 530 миң сом. Автомат. Механика. Автомат деп жазып коюп турган, механика экен да, туура? Мына жигит туура айтыптыр, адашып жазып койгон окшойт анда. Так. Төрт айнектен электро көтөргүчтө, кондиционер көрүнбөр, парктрониктер бар, дөңгөлөктөрү төртөө тең кышкы. Ушундай. Кайсы канал экен? Машина Kg каналы. Так, буну ушуну менен да видеобузду жыйынтыктай беребиз. Бул жакта күн ысып кетип, карлар бат эле эрип баштады. Бирок алдыңкы күндөрү аба ырайы кескин түрдө аномалдуу суук болот экен. Ошого айдоочулар темир тулпарыңыздарды кышка жакшылап даярдап алыңыздар демекчимин. Могу жерде Колос турат, ушуну көрсөтүп, анан жыйынтыктайлычы. 2002, 1.5, 310 миң сом, механика. Лайк басып коебуз видеобузга.